Россия, Кыргызстан жана Арменияга кеткен транспорттук каттамдарга коюлган чектөөлөрдүн бардыгын алып салганын Россия Федерациясынын өкмөтү кабарлады. Бул боюнча тийиштүү чечим кабыл алынган. Буга чейин Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров жакын аралыкта транспорт каттамы жандана турганын убадалаган. Бүгүн 8-июнда Жалал-Абад облусунда Камбар-Ата 1 гидроэлектростанциясынын курулушу башталат. Расмий иш-чара улуттук телеэфир аркылуу түз көрсөтүлүп, ага президент Садыр Жапаров катышат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 7-июнда журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, ГЭС салына турган жерге көпүрө куруп, туннелди аягына чейин казуу керектигин билдирип, бул иштерди өкмөт өз күчү менен жасайт деп айткан. Өкмөт башчы бюджетте 18,8 миллион доллар бар экенин, курулуштун биринчи этабын бүтүрүш үчүн 3,5 жыл талап кылынарын, 640 мегабайт гидроэлектростанцияны 5 жылда бүтүрүү планы бар экенин билдирген. Бишкекте 20-июндан баштап батуттарга тыюу салынат. 2022 жылдын 20-июнунан баштап 1-май районунда белгиленбеген жерлерде, сейил бактарда, гүлзарларда, тротуарларда, бульварларда батуттарды колдонууга толук тыюу салуу күчүнө кирет. Батуттарды жабык же адистештирилген жайларда, ири соода борборлорунда жана оюн-зоок парктарында гана орнотууга туура келет. Белгилей кетсек, бул иш-чаралар Бишкек шаарынын мэриясынын 2021 жылдын 25 мартындагы номер 71 беренесинде белгиленбеген жайларда соода жүргүзүүгө тыюу салуу жөнүндө буйругуна ылайык көрүлгөн. Жогорку кеңеште мектептерде телефон колдонууга тыюу салууну талап кылышты. Депутат Талайбек Масабиров Билим берүү министрлигинен окуу убагында уюлдук телефонду пайдаланууга тыюу салууну киргизүүнү талап кылды. Бул тууралуу ал жогорку кеңештин отурумунда айтты. Анын берген маалыматына ылайык, жеке мектептерде бул маселе жолго коюлган. Ал жакта сабак учурунда телефонду пайдаланууга тыюу салынган. Ал эми мамлекеттик мектептерде мындай катаал көзөмөл жок. Ар бир мектептин администрациясы маселени өздөрү каалагандай чечип келишкен. Авариялык абалдагы мектептер 3 жылда оңдолору айтылды. Авариялык абалдагы мектептердин баары 3 жыл ичинде оңдолуп бүтөөрүн Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 7-июнда Кыргызстандын жаш таланттары долбоорунун катышуучулары менен жолугушууда билдиргенин Кабар улуттук маалымат агенттиги жазды. Маалыматта айтылгандай, Жапаров бүгүнкү күндө Кыргызстанда жалпысынан 253 мектеп кооптуу абалда экенин айтып, 3 жыл аралыгында алар жаңыланып, окуучулар бекер колдоно ала тургандай интернет байланышы менен камсыз кылынарын айтты.